Ассаламу алейкум! Бул сиздер көрүп жаткан Турпан Строй компаниясынын Киргизия 1 районунда салып жаткан жети кабаттуу турак жайы. Биз азыр бул объект курулуштун төртүнчү этажынын диафрагма колонналарына жетип калдык. Биз азыр армированиясын бүттүк. Эми буюрса, жакында кладка иштери жана башка швак, электричество иштери башталат. Мунун берински жак тарабына дагы 20 машиналуу жер астындагы унаа токтотуучу жай курулат. Ал жайдын котлованы казылып даяр. Кудай буюрса, аны жакын арада баштайын деп турабыз. Бул курулушта 22 даана квартира жана жер астында 40 даана машинага унаа токтотуучу жайы менен жана бала бакча аянты бар жана гостевой, коноктор үчүн дагы сырткы унаа токтотуучу жайы бар. Иш кызуу жүрүүдө, баардык талаптарга жооп берет.